Түзүлгөн Достук командасынын жетекчиси Мыктар ака ушул жерде бизге баш көз болуп, аксакалдык жолун көрсөтүп, бизге себепкер болуп отурат. Ушул аксакалга сөз берсек, Мыктар ака, куш. Саламатсыздарбы, урматтуу аталар! Мына сиздер менен бүгүн турушат, жаштарга, жаштардын ынтымагына. Ким сыйласа, баардыгы Алла сыйлайбы. Эң аксакалыбыз ака бар, Жаныш ака бар. Анан кийин калгандарына сөз берейин. Биринчи мына 100гө жакындаган Болотбай ака сөз берейин. Болотбай ака дегенде Торбаш картты элестетесиңер. Торбаш карт дегенде партсъезди, анан калган жаран ичинде баарын көргөнсүңөр силер. Болотбай ака. Кайраттын эгеси, атактуу Болотбек абабызга сөз берсек, келиң, Болотбек аба. Ден соолук болсун, узун өмүрлүү болсун, келечекте ийгилик болсун, өмүр өсүп, бактылуу бактылуу жашоо берсин. Рахмат, Болотбек. Болотбай аканы мына азыр элди караганда көр деп Болотбай акам отурат. Бир ордуңуздан жардам берип койчу. Ооба, мына жаштар көрсүн. Ооба. Мына 100гө жакындады, 96га чыккан киши. Ушунун өмүрүн берсин. Рахмат. Рахмат. Анан, туугандар, бул жашты элдин дубасы, рахматы, Алла берет жашты. Булар бирөөгө жамандык кылбаган, дайым жакшылыкта, бирөөнүн арасы. Чоң рахмат, кудайса бактылуу жашап жүрөбүз деген катарында. Рахмат, урматтуу туугандар. Каныбек Чойтоев дегенде, Карегер ат десе Болотбай аканы, Болотбай ака десе Карегер атты таанып калгандай эле, Сурбоёнду көбүнчө атын чыгарган мына Чойтоев Каныбек деген. Сурбоёнду ар ким ар кылып айтып жүрөт. Сурбоён Бешкампыров аттын Сараты болгон. Сараттын баласы бир көп болгон, Ферганага сатылган. Анын баласы Дүйш алган Сурат болду. Сураттын баласы Сурбоён, ушундан тарап атат. Эми ушу Каныбекке сөз берели. Негизи Сурбоёнду 5 жыл айгыр койду, кулундарын таратты. Негизи намын чыгарган ушу жигит. Рахмат, аба. Кел, Каныбек ака. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мен аябай кубанып турам, ушундай аксакалдар Мазакоргондо бар экен. Тилекке каршы, улакта көрбөй атабыз, улакка келип туруңуздар. Мына өлкө өнүккөндө өнүгүп атат деген ойдобуз, ошого жараша булактын тартиби дагы өзгөрүп кетет, чагында жакшы болуп кетет деген ишенич болуп калдым да. Бүгүн мына аксакалдардын сүйлөгөнүнөн, мына жерге келген улакчылардын келип катышып атканы өтө жакшы көрүнүш. Тынччылык болсун, аманчылык болсун, сиздердей аксакалдардын тегерегинде ойноп жүрөлү. Рахмат. Түзүлгөн Достук командасынын жетекчиси Мыктар ака ушул жерде бизге баш көз болуп, аксакалдык жолун көрсөтүп, бизге себепкер болуп отурат. Ушул аксакалга сөз берсек, Мыктар ака, куш. Саламатсыздарбы, урматтуу аталар! Мына сиздер менен бүгүн турушат, жаштарга, жаштардын ынтымагына.